Kassalık gözümöl maşınalar, elektronduk transporttık koştumo kağız, elektronduk esep fakturalardı girgizü, koldonuu masilelerin prezident işkerlerimenin bolgon jolugushuuda talkuladı. Dünya jüzünde önükkön ölkölör muna dal ushunday teknologiyalardı koldonup kelatkanındagı jakşı bilesiler. Oşoga jarasha salıktan kaçuu mümkünçülügün azaytuu, biznes prosesterindegi jalpı açıktıkta jakşırtuu menen salık çoğultuunu açıktoo boyunca men tapşırma berip kele jatamın. Albette atalgan dünyalık teknologiyanın işke kirişin nesillerinin işkerlerinin de ülüşünür çoğun. Natijada bütçeti özgöveyip, joğurda aytkanınday, gözgö görünörlük işlerimiz jüzögö aşa baştadı. Salık çoğultuunu jakşırtuu üçün Kırgızstan salık sistemasını modernizasyalaoodo, korrupciyaga karşı күрөштө, açıktıkta jana salık mıyzamdarının sakталышын жогорулатууда. Бул максатта буга чейин да бир нече жолу işkerler менен жолугушуулар өткөрүлгөн. Nöldük stafkanın çeki, buna ben aytkanda 15 milyon somga jetti. Andan kiyin 15 milyon somdan 30 milyon somga çeyinkiler, bolgonu 0.5% salıkta koyduk da. Tağırağı maksimum 30 milyon som bolsa, jılına bolgonu 145 milyon somduk salık tölöyt. Aborotu 30 milyon som bolsa. Dordoy menen Karasuu bazarlarına özgöçö salıktık rejimde kirgizip berdik. Sizlerin suranışları boyunca tavar jigürtüsü bir jılda jalpısınan 100 milyon somga çeyin bolsa, bolgonu 500 milyon somduk tavardık sertifikat satıp alasızlar. Üçüncüsü, kalgan bazarlar atayın tokton menen tizmege kirgizildi. Тизмедеги базарлар биз койгон шарттарды аткарса, тагыраагалардын товар жүгүртүүсү 100 миллион сомго чейин болсо, эң төмөнкү 0.1% салык төлөйт да. Акча менен айтканда 100 миллион сомго болгону 100 миң сом. Бир жылга төлөп коюп иштей берсеңиздер болот. Мамлекеттик салык кызматынын төрагасы айдын башынан бери 12 миңден ашык соода субъекти патенттен башка салык режимдерине өтүү өтүнүчү менен кайрылганын билдирди. İşkerlerin aytımında bugünkü günde 95% tolugu menen kassalık aparatka ötkön bazarlar var. ETT'n de biz Karasuu menen ele durdu iştetetkenbiz de. ETT'n esipi biz ele jasatkenbiz. Kalgan bazarlar KKM iştetetken de. Şu ETT'n boyunca bir ötkölü mezgil kılıp şu 6 ayın içinde şu 25. yılga çeyin şunda bir sorok berseñer şu ETT'n jazatkanda adaşuçular boladı. Şolorgo ştaraf aypuldarın salbay. ETT'n boyunca mana akırgıda ушул bir 10-15 gün boldu. Janagı ETT'nde sentralizovat etti. Bunaki kargo kompaniya bunaki Rahim oturat. Bular özülörü ETT'n jasıp berişet janagı işkerlerge. Anan kiyin ETT'n boyunca ушу kargo kompaniya жооп берет. Ошондо мындай оңой болот экен да. Кеңешип кескен бармак ооруп айтып силер менен ушу акылдашып атабыз бүгүн. ККМ боюнча болсо эми аны акыры киргизебиз. Bar bir ile KKM'ye geçişimiz gerek de. Akılbek Hüsenbekovich'in dakılatından doktuğumuzdar. Bütün de Almata, başta 90-95% girip işteyip atat. Biz ele de ama ilgerki MMM'nin oturağız. Anı girişimiz gerek. Anan ETT'in boyunca, ben bugün oylogam, belki başkaça çeçim kabul alavuz bide. Askar matka uçay etpadınız mı? Biz makuldaştık, bir variantın taptık. Oşu onu girgize turgan bolduk. 1-ci iyulden tartıp ölkönün aymagında patent negizinde sooda işin jürgüzüü toktotulat. Sooda kılgan jarandar salık tölöönün başka rejimlerine ötüdü. Alardın biri Sanavar Tagayeva, alıskı Batken şaarındagı bazarda baldar giyimin satıp, çakan işkerlik menen alektenet. Sooda tarmağında jürgönüne 10 yıl boldu. Buğa çeyin çakan işkerdik üçün patent menen kamsızlandıruu polisine ay sayın 1780 som tölöp kelgen. 1-ci iyulden tarta anı albay kalat. ККМ'ге өтөдү өзү биринчи негизи биз дагы түшүнгөн эмеспиз да. ККМ десе, ККМ'ды көп төлөйт экенбиз. Энди саткан товарыбызга жараша төлөйт экенбиз деп ойлогонбуз. Бирок сооданы 15 миллионго чейин деп Садыр Жапаров айтып атпайбы? 15 миллионго жетпейт да биздики. 15 миллионго жетпесе, салык төлөө аз болот дегенде биз дагы макул болдук. Салык кызматы жалпы 32 миң даана ККМ'ди ишкерлерге аксыз берип жатат. Максат ар кандай себептерден улам контролдук кассалык машинаны өз алдынча сатып ала албаган ишкерлерге колдоо көрсөтүү. Бул үчүн салык төлөөчү өзүнүн экономикалык ишин жүргүзгөн аймактык салык органына кайрылышы керек. Салыктык башкарууну модернизациялоо, көмүскө бизнести кыскартуу, кассалык көзөмөл машиналары, электрондук товардык транспорттук коштомо кагаздар жана электрондук эсеп фактуралар сыяктуу санариптик куралдардын оң натыйжасында мамлекеттик салык кызматы 5 айда 115 миллиард сомдон ашыгыраак салык жана камсыздандыруу төгүмдөрүн чогултуп, белгиленген планды 4.6 миллиард сомго ашыгы менен аткарды.
2019 жылы 79 миллиард сом чолтулса, 2020 жылы 79 миллиард сомдон ашык салык жана төгүмдөр чолтулган. Бул бир жылда мамлекеттик салык кызматы чогулткан каражаттар болгон. Ал эми быйылкы жылдын 6 айында эле же январь-май айларында мамлекеттик салык кызматы 115 миллиард 106 миллион сом салык жана камсыздандыруу төгүмдөрүн чогултту. Маселен, Борбордогу Аламүдүн базарында жалпы жонунан 1400 ишкер эмгектенет. Учурда 30дай гана кассалык көзөмөл машинасын колдонуп элек. Мунун себеби айрымдар кезинде жеке ишкерлиги тууралуу каттоосун облустардан жүргүзгөндүгүнө байланыштуу. Ушул тапта бул багытта тиешелүү документтер даярдалууда. Биринчи июлга карата бардыгы бүткөрүлөт. Элдерге түшүндүрүштөрүн жакшылап түшүндүрүш үчүн налоговый консультанттарды дайындадык. Сырттан отдельно отдел ачып, аларда аябай чоң жумуштар жасалышты. Андан сырткары 3-4 фирма өздөрүнүн ККМ аппараттарын сунуштап бизге да жардам берип, рассрочкага 3 айга, 4 айга рассрочкага берип атышты салык кызматынан. Андан сырткары дагы 180 бекер аппарат келген. Аны дагы толук элге таратып, уже бүгүнкү күндө аны да бүтүрүп элге тараттык. Борбордун Свердлов районунда 40 чукул ири жана чакан базарлар жайгашкан. Салык кызматы жөнөкөйлөтүлгөн режимге өтүү тууралуу алардын баарына бирдей эле ыргакта түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келишет. Ошого карабай ири базар катары эсептелинген Аламүдүндүн ишкерлери ККМ колдонууга өтүү боюнча алдыга озуп чыгышкан. Кассовый аппарат боюнча биз чогуу иш алып барып, Аламүдүн базары өздөрү орнотуп берип атат. Ар бир ишкерлер ким 1 июлга чейин кассовый аппарат орнотулбай, ИП ачылбай калса, анда базарлардын администрациясына биз чара көрөбүз. Алар ошонун негизинде договор түзгөн негизинде же өзүнүн айыппул штрафтарын салат же опечатывает. Ишкерлер менен болгон жолугушуунун жыйынтыгы менен мамлекет башчысы экономика жана коммерция министрлиги менен салык жана бажы кызматтарына биргелешип иштеп, ишкерлерге түшүндүрүү иштерин тынымсыз жүргүзүүнү тапшырды. 2025 жылдын 1 январына чейин электрондук коштомок кагазын колдонбогондорго айыппул салынбайт. Бирок ага чейин ишкерлер толук маалыматка ээ болуп, коштомок кагазды колдонууну үйрөнүшү шарт. Бизнес өлкөнүн экономикалык өнүгүүсүнүн негизги кыймылдаткыч күчү экенин баса белгилеген Садыр Жапаров бизнес менен мамлекеттин ортосундагы өз ара аракеттенүү маселесинде арбитр болууга даяр экенин билдирди. Анан биринен баштап бул системаны киргизгенден кийин карап турабыз биз дагы. Мен арбитр болуп беремин. Эгерде ошончолук эле кыйынчылык болуп баратса, анда башка чечимдерди сиздер менен макулдашып туруп, анан кабыл алабыз. Нургүл Жумабекова, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24, Жума жыйынтыгы.